الحمد لله الحمد لله الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اكتفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmat bapalar, uyuk cuma günü üzer kutlu olsun. Başlangan her bir işten özünün ihtiyacı ayağı bulut, bütüşü bulut da. Bundan bir gençe vakit burada salavat, aytıp jaruşu. Cada kalsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, mu'min, musulman insanın duası mağa salavat aytmayınca hiç kaçanın kabul bulbuyt degen. Peygamber özü vada vergende 10 Allah Ta'ala'nın 10 salavatına duşar bolumuzdar. Allah Ta'ala'nın 99 ismi var. Kim anı cattap, anan ar bir sıfatına dal geldirip dünyadaki çarşı olsun yaşasa, ağa 5 vacip bulat degen, 5'ke kiret degen. Misalı, Ar-Rahman. Ar-Rahman al ırayımdu. Allah Ta'ala'nın ırayımdu degen sıfatı menen al kadimde sululanıp, ırayımdu bolup yaşasa gana. Jönle Ar-Rahman, Allah Ta'ala'nın bir Ar-Rahman degen, merimdu degen sıfatı bar dep koyup jüre berip, bir katal münözdü bolup turgan misal 5'ke kirbeyt. 99 ısımın sıfatın jattap bütkönden kiyin, ar bir sıfatın özüne sinirip yaşay alsa, anan 5'ke kiret degen. Bul jarış üşür menen büttü. Anan eme hazır salavatty köp aytkandar, eng жогорку деңгээлде айткандар жазылды да мисалы, такталды да, э? Эми мындан кийин салават айтууда жарыш болбойт. Биз айтсак айтпасак салават айтып жарыш беришибиз керек. Билем уят нерсе. Акыркысы чекти коюп коёйлу, мен мындай эле айтайын. Сиз пайгамбарыңызга эмне кылдыңыз десе, мен салават айттым дешиңиз мүмкүн да, бир айт. Салаватты баарылык адамдар айтып атпайбы? Баардык эле адамдар айтып атат салаватты. Намаз окуган адамдын бар айтат. Кээ бир мисалы белинен ылдый жагы иштебеген мунжулар бар. Алар отуруп алып намаз окуп атат, бирок ал деле салават айтып атат. Салаваты бүт бар айтат. Бизден да көп салават айткандар бар мисалы. Эми мындан кийин келгиле. Мынау 2018 жыл бүтүп баратат. Эгерде биз күн эсеби менен эсептей турган болсок, ай эсеби менен эсептей турган болсок, биздин мусулмандардын жаңы жыл өтүп кеткенде канча болуп калды мисалы. Мындан кийин сиз пайгамбарга кандай кызмат кылдыңыз? Ошол сүйгөн, ардактаган, куса болуп сагынган пайгамбарыңызга кандай кызмат кылдыңыз десе, көкүрөк кагып чыга турган бир иш жасаш керек болуп калды. Салават айтуу ал өзүбүзгө гана пайда. Биз бирөөгө дагы пайда жеткиришибиз керек. Аялдарга мен өзүм жарыш жарыялайм. Кабыл аласыздарбы? Кабыл аласыздарбы? Бирок жыйынтыгы аябай жакшы болуш керек. Эгерде кимисинин жыйынтыгы жакшы боло турган болсо, анда мен өзүмдүн атымдан ким мыкты жыйынтык чыгарып келсе, бир умра убада кылам. Бирок эгерде чалы менен күйөөсү менен бара турган болсо, ал жагын өзү төлөйт. Эринин умрасын өзү төлөйт. Бирок мен аялдарга бир умра ниет кылам. Эгерде мен айта турган ишти азыр кабыл кылып, жүзөгө ашырса. Келиштикпи? Анда угуп туруңуздар. Бүгүн 28-и жума, бүгүндөн башталды. Эски 2018 жылдагы баштаган ишиңизди эми кирип келе жаткан 2019 жылга өткөрүп беришиңиз керек отчетун. Мамлекеттик мекемелер, бюджеттик мекемелер, мисалы базар жана башкалар жылдык отчетун 28 февралда жабышат булар. 28 февралда кадимкидей жабып өткөрүшөт. Бүт бардык мекемелер ушундай. Биз январь, февраль, март, апрель. Орозо качан келет иншалла? Май. Майды болуп тур мына го. Ким азыр мен айта турган ишти жасаса, анда мен ыйык Рамазан айда бир эле аялга
bir ele. Anan dağı 5-6 ay alğa dep jürgö gele. Bir ele ayalğa bir umra wadaqlam. Бирок жасаган иши мыкты болуш керек. Кандай болуш керек, билесизби? Абсолютно. Намаз окубаган эже сиңдиңиздерди намаз окутуп, аты жөнүнөн бери мынул жерге мен майга чейин 20 аялды алып келдим десе, бирөө айтат: "Жок, мен майга чейин 25 аялды алып келдим" деп. Эң көп намазга чыккан аял болсо, мен ошого өзүмдүн жанымдан бир умра белек берем иншааллах. Ала алыбыз жетеби ушуга? Салават, салават ал. Айта бересиз өзүңүз. Кухняда жүрөсүзбү, кир жууп атасызбы? Айта бересиз, маршрутка деге тартасызбы? Жок, эң азы айтылбайт. Эң көбү мисалы жок, 1-2 болбойт. 1-2 болбойт. 1-2 болбойт. Жок, 5 да болбойт. Алып келе бериңиздер, алып келе бериңиздер. Мен мунону алып келдим, мен мунону алып келдим, мен мунону алып келдим. Акыры жыйынтык чыгарабыз. Мен намазга алып келген аялдар мунолор болчу деп тизип көрсөтөсүз. А мен алып келгендер муногулар болчу деп көрсөтөсүз. Анан ошол жерде санын чыгарабыз. Мунону чыныгы пайгамбарга кылынган кызмат десе болот. Майга чейин старт бүгүн башталды иншааллах. Жасайбызбы шуну? Келиңиздер жасаңыздар. Кызыңыз, келиниңиз, абысыныңыз дагы санаалаш курбуңуз ушулар боло турган болсо, анда биздин мечит толот. 650 аял батат мына мечитке. Муртаттан туугандарга намаз окугандарды эшитип келип алышы мүмкүн эмес, а? Жок, мүмкүн эмес, мүмкүн эмес. Жок, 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 Кудай сактасын. Аллаху басыйр. Аллах тааланын 99 сыпатында басыйр деген, Аллах көрүп туруучу деген сыпатын жазып атышат азыр. Аллах көрүп туруучу. Сиз эмне кылганыңызды көрүп турат азыр. Мурда эч кандай намазын менен катышы жок, эми намаз окусам деген кыз келиндерди намазга жыга турган болсоңуз, мен ойлонайын дагы анан кийин чегин айтам буюрса. Макулбу? Менин бере турган тапшырмам ушул. Сыйлыгымды азыр айтып койдум. Бир умра. Бир умра, иншааллах. Макулбу? Рамазанда болгондо дагы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам ким рамазанда умрага келген болсо, ал мени менен хадж кылгандын согун алып кетет деген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам менен хадж кылгандын согун алгыңыз келсе, анда азыртан аракет кылын дагы умрада, рамазанда умрага барып келин. Жарайбы ушул? Жакшы эле сыйлыкпы? Иншааллах. Ооба. Анда шамдаңыздар, бүгүндөн баштап аракет кылыңыздар. Абсолютно мурда намаз окубаган аял болсун, жаңыдан намазга киришкен аял болсун. Мен майды ушул жерде эсептешебиз иншааллах. Анда дуа кылалы, амин. لا إله إلا الله أمانة عند الله حفظنا وحفظكم الله فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اللهم شلا بالاروزدين إجا قرنداشتاروزدين أيت خان صلوات تارين جت تغان özüngdün 99 sıfatındı kemçiliksiz kabul kılgın amallarına ihlas niyetlerine cerraş işlerin cüzeg aşkın ya Rabbi жаңыдан азыр баштайбыз деп аткан ушул жаңы ишибизге дагы ийгилик берген Аллахым бизди өзүңдүн ыйык үйүңдө, ыйык жума күнүңдө, ыйык мечитке жыйнаганыңдай кылып, эми кыяматта Фирдаус жанатында пайгамбарыбыз менен түбөлүк жыйнагын. Бирахматика я архамар рахим. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум.